Балам бактым, балам базарым дегенде үй бүлө курган ар бир адам ата-эне деген статуска ээ болгусу келет. Бирок наристе жытына зар болгон түгөйлөр канча. Адамдан амал качып кутулбайт дегендей медицинанын өнүгүп турган маалында баардыгын оңой эле жасап алууга, жада калса жасалма бойго бүтүрүү дагы кадимки эле көрүнүш болуп калды. Алдыда мына ошол Кыргызстандагы жасалма бойго бүтүрүү, медицинада экстра корпоралдык уруктандыруу же ЭКУ жөнүндө кеп кылабыз. Мындан 36 жыл мурун 1978 жылы жасалма бойго бүтүрүү ыкмасы менен англиялык айым Луиза Браун жарык дүйнөгө келген. Бул окуя дүйнө жүзүндө болуп көрбөгөндөй сенсацияны жараткан. Луизанын айтымында анын балалыгы башка балдардан айырмаланган эмес. Болгону Луиза ар дайым коомчулуктун борборунда болуп кызыгууну жараткан. Ал 2004 жылы турмушка чыгып 3 жылдан соң уулду болгон. Баласындагы башка энелерди эле өзү төрөгөн. Учурда ал үй бүлөсү менен Англиянын Бристоль шаарында жашайт. Пробиркада жаралган бала атка конгон Луизанын жарык дүйнөгө келүүсүнө зор салым кошкон. Жасалма бойго бүтүрүү, медицинада экстра корпоралдык уруктандыруу технологиясын ойлоп тапкан окумуштуу Роберт Эдвардс бул ачылышы үчүн 2010 жылы Нобель сыйлыгына арзыган. Ал 2013 жылы 88 жашында дүйнө салган. Эми жасалма бойго бүтүрүү медицинада экстра корпоралдык уруктандыруу деген сөздү кененирээк түшүнүп алсак, латынчадан экстра сырткары, корпус дене деп которулат. Мында бойго бүтүрүү аялдын денесинен сырткары жүрөт. Эркектин уруктугу менен аялдын уруктугунун жолугушуусу пробиркада өтөт. Мындан улам пробиркада жаралган балдар деген аталыш калыптанып калган. Статистика боюнча Кыргызстанда үй бүлөлөрдүн 15% өз алдынча наристелүү болууга мүмкүнчүлүктөрү жок. Бирок медицинанын жетишкендиги аларды бала жытына зар кылбай жасалма бойго бүтүрүүнү сунушташат. Мына ушул тармакта эмгектенип, Кыргызстанда 100 ашуун ата-энелерге балалуу болуусуна көмөк көрсөтүп келе жаткан профессор Асынбекованын клиникасынын жетекчиси. Убагында Кыргыз Республикасынын социалдык суроолор боюнча вице-премьер-министри болуп эмгектенген Гүлнара Асынбекова жасалма бойго бүтүрүү ыкмасын кененирээк айтып берет. Кимге тукумсуз кишилерге 2-3 жыл болуп калса көп дарыланганга операция барганга керек деле жок. Акча тыйын деле ошондо эле кетет. Биринчи убакыт кетип калат. Ошо экөөнү деген 35 жашка чейин жашаган айымдарга результаттары жакшы беребиз. Жогору уже проценттер түшүп калат. Ошон үчүн биз өз убакытына келгенде 3 жыл тукумсуз болсо бизге келип ушундай процедура алса туура көрөм дейм. Тукумсуз болот, жанакы жатын тутугун өткөрбөй калса сперматозоидтерди, ошо же операция болуп калса, же ошондой үй бүлөлөргө, ошондой жубайларга ЭКО жасаганга туура болуш керек. Бир жолу төрөгөн болсо, эки жолу төрөгөн болсо бизге жакшы. Биз жакшы иштеп беребиз, гарантия беребиз. Бизге кыйыныраак төрөгөн аялдар келгендер, ошо бизге кыйыныраак. Канча бала керек болсо ошончо мүмкүн. Кыргызстанда биринчи жолу бизде төрөлгөн, эгиз бала биринчи бизде төрөлгөн, ошо бешке жакындап калышты. Эгиз демекчи, ошол эгер эгиз кааласа, ошол тууралуу айтып өтсөңүз. Ну, бул туура эмес. Баардыгы убакытты санайт, баардыгы жаш аялдар деле санап атышат. Бир жолу төрөп коем, ошо бүтүп калат деген туура эмес. Балдар эрте төрөлүп калган балдарды көбүнчө оорукчанында болуп калат, кичинекейде болуп калат. Ошон үчүн мен ойлойм, эң жакшы бир баланы бир балага төрөп берсе бизге ошо бизге да жакшы, балдарга да жакшы. Коркпош керек. ЭКОНУ 2-2 жылдан тукумсуз жүрсө келиш керек, көрүшүбүз керек. Убакыт өтүп кетет. Биз деген айтып атпайбызбы? Канча жаш аял болсо, жаш аял болсо ошончо көп гарантия беребиз. 35 улуу аялдар болуп калса 40 жакындап калгандар, эгерде кээде деле 50 жакын аялдар келип калат, уже биз жардам бере албай калабыз. Жаш аялдардыкы биринчи жолу болбой калса экинчиси жолу проценттери көп, экинчи жолу болуп калса үчүнчү жолу проценттери көп да
Бизде эң көп попытка болгону 3 попытка болду. Экиле жубайларды 6 попытка кылышты. Боюнда болуп сен төрөп алышты. Ал эми көпчүлүк эле ата-энелер болочоктогу наристеси уул же кыз экенине кызыгып, айрым эркектер мага уул төрөп бер деп ачык эле буйрутма беришет. Ал эми экунун жардамы менен мындай кыялды ишке ашырууга мүмкүнбү деген суроо жаралат. Бирок азырынча бул ыкма Кыргызстанда колдонула элек болсо да, чет өлкөлүктөр үчүн мындай мүмкүнчүлүк эбак эле түзүлгөн. Жасалма бойго бүтүрүү ыкмасы менен балалуу болууну чечкен түгөйлөр алгач дарыгер менен маектешүүдөн, анан текшерүүдөн өтөт. Экөө тең ВИЧ, сарык, жыныстык ооруларынын бар же жок экендигине анализ тапшырышат. Заара жана жалпы кан анализи, кандык биохимиялык анализи жана башкалар керектелет. Аялына гана тиешелүү текшерүүлөр, гармондорго анализ, эмчегинин жана жыныстык органдарынын УЗИСИ, күйөөсүнө гана текшерүүлөр, уруктугунун кыймылдуулугуна анализ, флюорография жана башкалар. Андан соң гана эки жактын макулдугу менен негизги тепкичке кадам ташташат. Контракт түзөбүз, баарын түшүнүп беребиз, канча жолу мүмкүнчүлүк бар, кандай асылар эмне болот, наркоз бергенде эмне болот, мүмкүн же кан көп кетеби, баарын түшүндүрүп беребиз, кандай дары алышат, макулчулугун алабыз. Менден башка юрист менен сүйлөшүш керек. Юристтер караш керек, сүйлөшүш керек, консультацияны бериш керек, и психиатрия, психологдор. Ошондон кийин эле биз контрактты толтурабыз. Алгач наристесин чыдамсыздык менен күтүп жаткан эненин урук клеткасын алууга даярдык башталат. Аялдын этек кири келе баштаганда УЗИ-ден эн бездеринин абалы текшерилет. Негизи этек кир келгенден баштап 13-14 күн дегенде аялдын эн безинен табыгый түрдө өсүп жетилген бир гана урук клеткасы бөлүнүп чыгат. Ал эми эки үчүн жок дегенде андай клеткалардын 7-8 керектелет. Урук клеткалардын ичинде уруктанууга жөндөмү жоктор болот. Андыктан ашык менен болушу кажет. Ушул себептен аялдын эн бези текшерилгенден кийин гормоналдык суюк дары сайылат. Аял ал дарыны үйүндө же клиникада 9-10 күн киндик алдында сайдырып турат. Андан кийинки этап жубайлардын уруктугун алуу. 9-10 күн өткөн соң аялдын урук клеткалары өсүп жетилет. Ошондо аял менен күйөөсү экөөтөн клиникага келет. Аялга жалпы наркоз берилип, эн безиндеги жетилген урук клеткалары атайын шприц менен сордурулуп алынат. Бул учурда күйөөсү башка бөлмөдө өзүнүн уруктугун атайын контейнерге чогултат. Эгер эркек уруктугун өз алдынча чогулта албаса, анда дарыгерлер ага жалпы наркоз беришип, уруктугун шприцтин жардамы менен жумурткалыгынан сордуруп алышат. Эми эң негизги баскыч уруктарды кошуу жана жатынга жайгаштыруу. Аялдын жана эркектин уруктугу ичинде атайын суюктугу бар пробиркага салынат. Анан ошол уруктаган клеткалардан түйүлдүктөр пайда болот. Түйүлдүктөр инкубаторда кармалып, аларга 3 же 5 күн болгондон кийин түйүлдүктүн үчөөсү аялдын жатынына катетер менен жайгаштырылат. 2 сааттан кийин үйүнө барса мүмкүн. Көбүнчө аялдар мындай айтат да, биз үйгө барсак, биз мынтип бассак кандай болот, зыян болобу, өзүлөрү коркушат. Андай аялдарга биз айтабыз, биякта калып калсаңар болот, 3 күн биякта жатсаңар биздин карап турсак болот дейбиз. 10 күн биз дары ичип, дары алып турат, 10 күндөн кийин кан тапшырат, боюнда барбы, боюнда жок деп. Боюнда бар деп анализ көрсөтсө, 4 күндөн кийин ультразвуктан карайбыз. Ушул өзү үйүндө кадимкидей эле аялдар боюнда болгон, үйдө ошондой тамак жеп, тамак иштеп ушинтип жүрө берсе болот. Боюнда болуп калса, анализдерин берип, бир айда бир көрүнүп турат. 32 жума болгондон кийин 2 жумада бир көрүнүп турат. Баары жакшы болсо, бизде төрөт беребиз. Төрөткөндөн кийин жакшы кичинеке балдарыбыз, наристебиз деген бир жыл карайбыз, бир жылдан кийин дагы карынабыз десе 18 жашка чейин каратып беребиз. Кошумчалай кетчү нерсе, артып калган түйүлдүктөрдү жубайлар клиникада 1-2 жылга сактатып коюп, кийин кайрадан балалуу болуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болушса болот. Же болду балалуу болууну каалабайбыз дешсе, наристелүү боло албай жүргөндөргө колдонууга уруксат беришсе болот. Адамда көп оорулар болот, онкологиялык. Ошондо химиотерапия өткөрөт. Ошо жаш балдарга, жигиттерге ошо эми Кудай сактап калган жок, ошондо оору болуп калды. Тукум болуш керек да аларда деле, туурабы? Ошо сперма уруктарын тапшырып койсо, заморозко кылып койсо, анан деген керек болгондо, убакыты келгенде аларга уже
Аларда балалы болуп калгандай мүмкүнчүлүк бергендей болуп. Жасалма бойго бүтүрүү ыкмасы менен төрөө акысы дары-дармектерден тышкары 5000 акш долларын түзөт. Уруксат болсо мен доллар менен айтсам, дарылардын баарын биз ошо акчалар менен сатып алабыз, 2200 доллар болот. Дарыларды айымдар өзлөрү сатып алышат. Канча жашта болсо, ошончо канча жаш аял болсо, ошончо аз дары кетет. 1000 доллардан баштап 2500 долларга чейин дары кетет. Эки балалуу боло албай жүргөндөр үчүн чоң мүмкүнчүлүк жана бул ыкманын жардамы менен төрөлгөн балдар табигый жол менен бойго бүтүп туулган балдардан эч айырмаланбайт. Алар кийин турмуш куруп кадимкидей балалуу боло алышат. Эч кандай айырмасы жок. Таптатынакай ушундай эле акылдуу, татынакай жылдыздуу балдар төрөлөт. Эгерде бизде ошол төрөтсөк, биз айтабыз 18 жашка чыкмайынча келе бериңиз, кабыл алабыз, карап турабыз деп айтабыз. Ал эми жасалма бойго бүтүрүүгө дин кандай карайт? Шариатта бул ыкма менен балалуу болуу туурабы деген сурообузга дин өкүлдөрү төмөндөгүчө жооп беришти. Бир гана ак никеси бар эр аял болгон жубайлар табигый жол менен боюнда боло албай, табигый жол менен балалуу боло албай, ошо баласыздыктан ажырашуу бир коркунучу болуп, баласыздыктан үй бүлөнүн бузулуп кетүү коркунучу болгон учурларда ошондой жолду колдонсо болот. Ак никеси жок, башка нерселердин башкача жол менен, башка аял, чоочун эркек, чоочун аял менен бул нерселердин баардыгы тыюу салынат. Албетте табигый жол менен бойго бүтүп төрөгөндү ким эле каалабасын, бирок ден соолук ага жол бербей турганда бул ыкма менен төрөө көпчүлүк түгөйлөрдүн үй бүлө очогун сактап калууга өз салымын кошууда.